Мурас Ордонун 75 000 долларга ушул үй сатылат. Бишкек шаары, 1-Май районуна караштуу болуп калат. Мектеп, бала бакча, кызыл китеп, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үй Мурас Ордодо жайгашкан. Сиздер бул жака келүү үчүн, туугандар, Молодая Гвардия менен түндүктү карай келесиздер. Объездной Молодая Гвардия келсеңиздер, дагы түндүктү карай келсеңиздер, Озерный. Озерныйдын, туугандар, батыш тарабында Мурас Ордо конушу жайгашкан. Негизги көчө менен келесиздер. Бул мынакей ушул негизги көчө. Бул жерде Нурдан дүкөнү. Ушу менен кирсеңиздер эле, 11-көчөдө сатылуучу үй жайгашкан. Бул жерден, туугандар, жүргөн бир автобус жана бир маршрутка бар. Дүкөндөр, мектеп, мамлекеттик бала бакча баары эле бар экен, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек Мурас Ордо, 11-көчө, 20-даректе жайгашкан. Жалпы сан участогунун аянты 4 сотух болгондо дагы төрт бурчтуу туура формада, 16га 25. Эң эле түндүк чек ара экен бул дарбазанын бүтөр жеринен дарбаза, калитка, забор и түштүк чек арасы болсо, мынакей ушул забор бүткөн жерге чейин жолдор кенен, туугандар. Электр энергиясы бар, суусу бар, прожекторлорго чейин, туугандар, караңыздар, столбалар орнотулган. И түз эле түшөсүздөр, бул жерде оң тарапта бир мектеп, дагы бир аз түшсөңүздөр, экинчи мектеп, парк, ФАП, бул жерде мини полялар баары, балдар аянтчалар баары жакын жерде жайгашкан. Дарбазадан кирсеңиздер, машина койгонго жайы. Бул жерде 12ге 9 болгон чоң үйү, туугандар, кызыл кирпичтен салынып, сырткы тараптан жылууланган, ички тарапта жылуу дейт үй ээси. Анан көчө тараптагы заборго чейин да кенен аралык болуп, бул жерде моундай жаш алма бактары. Документ, кызыл китеп, керектүү документтер бар, туугандар. Бишкек шаары, 1-Май районуна караштуу Мурас Ордо конушу. Эми сиздерге үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Бул, туугандар, үйүбүздүн кире бериши, прихожкасы. Андан ары бери карай жүрөсүздөр, бул жакта кухня, тамактануучу бөлмө. Ички тараптан раковина орнотуп, суулары чыгарылган. Көрүп тургансыздардай, кухонный мебели. Бул жагында тамактануучу жайы, батыш тараптан терезе, отоплениянын батареялары, туугандар. Эми могу жерден, так, бул жакты карай кирсек, чоң зал жайгашкан. Мынакей, чыгыш тараптан катарынан терезелер, отоплениянын батареялары ар бир бөлмөдө бар, паровое отопление. Тамактануучу бөлмө, кухнядан, туугандар, бул жерде бир спальный бөлмөгө өтүп кете алабыз. Жагында, туугандар, отоплениянын котелу. Түз кирсеңиздер, бул жакта душ, ысык суу бар, аристондор орнотулган. Мынакей, бул жерде душ, туугандар, кир жууган машиненин орду, отлениянын батареяларына чейин бул жака дагы орнотулган. Эми силерге, туугандар, үйдүн батыш тарабын көргөзөлү. Айта кетчү нерсе, чек ара, туугандар, могу жерден түз, могу менен сетка менен түз бери карай келет дагы, бул кошумча курулуштардын бүтөр жерине чейин. А бул жагында, үйдүн батыш тарабында моундай бош жери, жер жемиш экенсиздер, быйылкы жылы эле жер жемиш. Төрүндө мондай бактары, ал жакта сырткы ажаткана, анан бул жерде очоккана жана ошондой эле дагы бир бөлмөдө склад и түбү погреб менен. Бул жер болсо гараж экен, туугандар. Анан могу эшиктен кирсеңиздер, бир кой, бир нерсе кармасаңыздар деле болчудай ушундай жайы. Андан кийин бул жерде дагы моундай жеңил конструкция менен салынган жайы. Бул жерге тоокуна кылып коесуздар, навес экен, склад кылып коесуздарбы. И сырткы ажаткана жана үйдүн батыш тараптан көрүнүшү, туугандар. Эң эле түштүк чек ара мынакей могу заборду көрдүңүздөрбү? Ушу менен түз көчө тарапка чейин барат. Узун туурасы, туугандар, 16га 25 болгон 4 сотук участок. Дагы эмне маалымат, туугандар? Баасы болсо бул үйдүн 75 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0706 13 07 72, 0706 13 07 72. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.